Андан кийинки биздин сурообуз, менин апамдын сиңдиси бар. Качан болсо мага сен начарсың, эриң көп ичет, көчөгө жакшыраак кийинип чыксаң деп эле сүйлөнө берет. Киришкени туурабы? Кандай иштерди кылса сооп болот дейт. Албетте анын киришүүгө укугу жок, бирок эне катарында же болбосо сиздин бир тууган тээжеңиз катарында сизге колунан келген акыл насаатын айтып турган укугу бар, бирок ошонун баардыгын аткарууга сиз милдеттүү эмессиз. Ал эми мына ушул учурларда жанагыдай көчөгө жакшыраак кийинип чык, көчөгө көрүн дегендин өзү туура эмес, балким аял киши көчөгө кийинип чыкканда олут туураак кийинип, жанагыдай бир сырттагы адамдар ал адамга аял кишиге аял катары эмес, балким адам катары карап, аны бир эркек адамдын муктаждыгын канааттандырып, анын бир кызыкчылыгына жарап бере турган бир буюм катарында эмес, балким инсан катарында карай турган деңгээлдеги олуттуу кийимдерди кийип чыгууну шариятыбыз буйруганда, ал эми кимде ким атыр коюнуп же болбосо ушул сыяктуу адамдардын көңүлүн өзүнө тарта турган кайсы бир жасалган бир түрү менен чыккан болсо, ошол аял көчөгө чыккандан баштап үйүнө келгенге чейин периштелер каргыш айтып турушат деген пайгамбарыбыздын осуяты бар. Андан кийинки биздин сурообуз ушакчы деп кандай адамды айтат деген суроо. Ушакчылык бул өтө оор күнөөлөрдүн катарына кошулат. Адамдардын ортосундагы сөздү ташып, ортосундагы мамилени бузуу үчүн, адамдардын ортосундагы мамилеге доо кетирүү, жаракы кетирүү үчүн адамдардын чын эле айткан сөзүн ташып жана ошол нерсеге кээ бир нерсени кошуп айта турган болсо, мына ушуну шариятта ушакчы деп билет. Ушакчылар, кыйбатчылар, жалган сүйлөгөндөр, курулайды оомат кылгандар, мына ушулардын баардыгы шариятыбызда өтө чоң күнөөлөрдү кылгандар болуп эсептелет. Кээ бир адамдар уурулук кылбайт, адалим кеңи менен тамак жейт, андан сырткары намаз окуйт, бирок мына ушул тил менен боло турган күнөөлөргө маани бере бербейт да. Тил менен айткан ушакты же бирөөнү жамандаганды, кыйбатты же болбосо жөндөн жөн эле бир касам иче берүүлөрдү мындай бир жөнөкөй адам катары көрөт. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга пайгамбар сөз айтты, башка бирөөгө айтты: мен сага иштердин эң бир төрөсүн, иштердин эң жакшысын айтып берейинби? Эгерде сен тилиңди тоскоо болсоң, тилиңди карманган болсоң, ушунун баардыгын өзүңүн колуңа аласың деп жооп берет. Ошондо азирети Муаз айтат: Аллахтын элчиси, адамдар тозокко тили менен жыгылабы дегенде, ооба, албетте адамдардын тозокко киргизе турган эң бир көп себеби тили менен боло турган маселеси. Ошондуктан биз кээде молдекелер, кээде намаз окуган адамдар, даабатчылар, динге кызмат кылгандар деле ошол тил менен сүйлөнө турган күнөөлөрдү, айыптарды, кыйбаттарды сүйлөй беребиз. Ошол нерсени этиет болушубуз керек. Кудай таалам баардыгыбызды өзүбүздүн тилибизге өзүбүз ээ чыкканды насип кылган болсун. Андан кийинки биздин сурообуз сахих хадистерди айткан хадисчилерди айтып берсеңиз деген суроо. Албетте, урматтуу бир тууганым, сахих хадистер айткан хадисчилердин эң эле биринчисине имам Бухарий, өзүбүздүн даңктуу жердешибиз, андан сырткары имам Муслим, имам Абу Дауд, Термизи, имам Наса, ибн Хиббан, Дарыкутни айтор, көптөгөн көптөгөн ондоп саналган биздин аалымдарыбыз келет. Бирок ар бир эле мухаддис инсан болгондон анын сөзсүз түрдө өзүнүн ылайык кемчилиги бар жана башкасы бар. Бирок өзүнүн китебине хадистердин, сахих хадистерди гана киргизген аалымдар деп биринчи кезекте имам Бухарийди, андан кийин имам Муслимди, андан кийин имам кайсыл имамды айтсак болот, мисалы үчүн Ибн Хиббанды айтсак болот, андан сырткары Ибн Хузейманы айткан болсок болот. Мына ушулар китептерине сахих хадистерди гана киргизем деген адамдар. Андан сырткары имам Хакимдин Аль Мустадрак Аля Сахихейн деген китеби дагы мына ушул Бухари менен Муслимдин шартына туура келип туруп, бирок алардын китебине киргизилбей калган китептер эме хадистерди топтогондо айтсак болот. Андан сырткары имам Абдулбаки шейхтин Аллулу Альмаржан деген үч томдук китеби дагы Бухари менен Муслим иттифак кылган муттафак алей хадистерди чогулткан китеп. Мухаммад Фуад Абдулбаки деген мисирлик муасир аалымдардын бири. Сизди устазым катары жакшы тааныйм, ишиңизге Аллах берекесин берсин деген бир тууганыбыз дубасын берет. Андан кийинкиси мусулмандардын балдары мектептин елкасына катышса болобу деген маселе. Албетте, урматтуу бир тууганым, биздин өзүбүздүн майрамдарыбыз бар, өзүбүздүн каада салтыбыз бар, өзүбүздүн өзүбүзгө жараша
жана нарк насилибиз бар, жаңы жылды тосуу, андан сырткары ошол арчанын тегеренин байлануу, бул биздин шариятыбызга, биздин мусулманчылыгыбызга төп келбеген көрүнүш. Балким ошол аяз ата бир нерсени берет, же болбосо ошол бакытты алайдын бардыгын арчага байлап коюунун өзү шарият боюнча кайсы бир деңгээлде күнөө болуп эсептелет. Ошондуктан колубуздан келишинче балдарыбызды мына ушундай мусулман эместердин майрамына, же болбосо мусулманчылыкка кош болгон майрамдарга жибербестен, ага өзүбүз мусулманча тарбия бергенге аракет кылган болсок жакшылык болот. Дагы бир айта кете турган маселе, албетте Москва бир күндө курулган эмес дегендей эле биз да өзүбүздүн мусулманчылыгыбызда балким бир күндө баардын толуктай албайбыз, бирок акырындык менен, ыйманды айтуу менен, адамдарга эмгек кылуу менен, диний мээнетин кылуу менен гана иншаалла биз толук бир мусулман болобуз деген үмүттөмүн. Кээде кээ бир адамдар исламдагы өтө негизги деген маселеге маани бербейт дагы, бирок өтө негизги эмес экинчи планда турган маселеге көбүрөөк маани берип коет да. Эң негизги маселе адамдын ыйманы, адамдын мусулманчылыгы, адамдын кудайды таануусу болот. Андан кийинки маселе исламдагы беш парз, андан кийинки маселе исламдагы калган парз, андан кийинки маселе исламдагы важиптер, сүннөттөр, мустахаптар болуп кете берет. Ошондуктан урматтуу бир туугандарым, адегенде биз биринчи кезекте мына ошол исламдагы ыйман маселеси, пайда берген Аллах Таала, зыян берген Аллах Таала, Аллахтан башка эч ким инсанга кыпындай зыян жеткире албайт деген этикатка, ынанымга келсек, барып бардыгы өзүнүн ордуна келет. Иншаалла мына ушундай ынанымда болуубуз биздин мусулманчылык шариятыбызга туура келет. Андан кийинки биздин сурообуз, ислам динине кызыккан кыздардын билим алуусуна уруксат берилеби? Кызым КММА, бул кыргыз мамлекеттик медицина академиясына окуйм дейт дейт. Албетте кыздарга билим алганга уруксат берилет. Биздин кыздарыбыз мед академияда окуган, ошол жерде врач болгон болсо, албетте мусулман аялдары, мусулман кыздарыбыз, карындаштарыбыз, ал эмес мусулман адамдардын бардыгы эле мусулман врачтын колунан таалим ала турган болсо, бул албетте жакшы маселе. Ошондуктан келгиле өзүбүздүн кыздарыбызды, балдарыбызды бүтүндөй илимдерге окутсак, мына ошол илимдердин натыйжасында коомубуз өсүп өнүгөр эле. Бир убакта медицина, бир убакта физика, химия, так илимдер, гуманитардык илимдердин бардыгын мусулмандар ойлоп таап, ошону башкаларга жеткирген эле. Ал эми азыр биз учурда мусулмандар башкалардан үйрөнө турган болуп калды. Ошондуктан кыздарыбыз жолук салынгандыгы, алардын намаз окугандыгы, алардын мусулман экендиги дүйнөлүк илимдерди алгандан жол тоспош керек. Мен толук түрдө муну колдойт элем. Кудайым ошол кызыңыздын медицина академияга кирип, ошол жерден жакшы дарыгер болуп, бүтүндөй инсаниятка өзүнүн жеңил колу менен шыпага себеп болгондугун каалап дуа кылар элем. Андан кийинки биздин сурообуз Абдун Наби, Абдурасул деген аттарды коюу арамбы деген суроо. Албетте Абдун Наби жана Абдурасул дегендин кыргызча мааниси экөө тең бирдей эле, бул пайгамбардын кулу деген мааниде. Ошондуктан Абдурасул, Абдун Наби деген аттарды, ысымдарды коюу шарыятка туура келе бербейт. Эгерде мына ушул атты өзгөрткүсү келбесе, анда Абдураббин Наби же Абдураббир Расул, пайгамбардын кудайынын кулу деп айта турган болсок, мына ошондо иншаалла бардыгы өзүнүн ордуна келет. А бирок Абдун Наби, Абдурасул деп айтканыбыздын өзү бул туура келбей калат. Кийинки биздин сурообуз, сизди конокко чакырсак келип чай ичип кетесизби деген суроо. Албетте мен ыраазылык билдирем. Пайгамбарыбыз чакырган жерден калбагын, өзүң басып барбагын деген сөз бар. Албетте ушул сөздүн өзү бүтүндөй эле кыргыз тилине макал катары болуп өтүп кеткен. Ошондуктан эгерде сиз жакшы ниет менен чакырсаңыз жана ошол жерге убакытка, биздин убактыбыз дал келип калган болсо, эмне үчүн биз барбайт элек? Албетте барабыз. Болгону бул жерден сиздин үйүңүздүн дарегин дагы билген жокпуз, ошо телефонуңузду гана билип турабыз. Сиз кийинки түз эфирде кайрылып өзүңүздүн телефонуңузду толук бере турган болсоңуз, балким биз сиз менен байланышка чыгабыз иншаалла. Менин боюмда бар кезде күйөөм мас болуп 3 жолу талак берген, бирок жашап жүрөбүз. Жакында көз жарам, эмне кылышым керек деп бизге Жумгалдан атайын угарманыбыз, көрөрман ушундай суроо берет. Албетте бул маселе боюнча сиз менен толук мындай бир сүйлөшкөндөн кийин гана жооп беришибиз мүмкүн. Себеп дегенде айтылынган талактардын баардыгы туура эмес, айтылгандыктан түшпөй калуусу дагы мүмкүн, ошол эле учурда түшүп калган болуусу дагы мүмкүн. Бирок кандай болгон күндө да сиздин азыркы биринчи маселеңиз, боюңуздагы перзентиңизди төрөңүз, аман эсен болуңуз, кудайым төрөтүңүздү жеңил кылсын. Ошону эрезеге жеткиргенден кийин мүмкүнчүлүгүңүз болгондо кол жолуңузду бошотуп туруп атайын келсеңиз же бир атайын телефондон сүйлөшсөңүз, сиздин сурооңуздун жообун толугураак беребиз. Балким никеңер бар, балким никеңер жок, бирок мына ушул бир сүйлөм менен эле сизге толук жооп бере албайбыз. Кудайым бактылуу кылган болсун. Мага бир мурун түшүмө мечитте намаз окуп, анан бир кичине кара кыз кирип,
намаз окубайсыңбы деп наркы дүйнөгө тарткан. Мен эртеси намазга жыгылдым, азыр окуй элекмин, жамандык болбойбу дейт. Кудай таалам шариятыбызда, ал эмес Курани Каримдин өзүндө, пайгамбардын осуяттарында намаз окуула деп буйрук берген. Ал эми сизге Кудай таалам өзгөчө ырайымдуу кылып, жөн эле Куранды айтып коебостон, түшүңүзгө дагы бир карагызды киргизип, намаз окубайсыңбы деп айтып аткандагысы, демек сиз сөзсүз түрдө окууңуз керек болот. Урматтуу бир тууганым, Кудайдын кудуретин эгерде ошол өзүнүн акылы менен таанып алса, Кудай таалам ачык эле түшүнө, керек болсо өңүнө көрсөтүп коет. Ошондуктан намаз окуган эсиңизден чыгарбаңыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассалям айтат, биз менен бизден башкалардын ортосундагы айырмачылык бул намаз деп айткан. Демек намаз окусаңыз мусулман болуп, ал эми намаз окубай койгон болсоңуз мусулманчылыктан четтеп кеткендигиңизден кабар берет. Кудай таалам бардыгыбызды намаздарыбызды өз учурунда окуганды насип кылган болсун. Куранды бүттүм, сажданы жарым кылдым, ушул туурабы кандай болуш керек дейт. Куранды бүттүм дегенде, урматтуу бир тууганым, эгерде сиз Курани Каримди толук хатым кылып бүткөн болсоңуз, анда жөн эле шүгүр сеждесин кылып, ой Кудай таалам, сага миң мертебе шүгүр, ушул Курани Каримди хатым кылдым, толук бүтүрдүм деп зылгы иретинде сежде кылган болсоңуз жарай берет. Бирок ошол сеждени жарым кылдым дегениңизди мен түшүнбөй турам. Балким сурооңузду кайрадан ошол кандай экендигин толук берсеңиз, балким туурараак жооп беребиз. Күйөөсү менен аялы кошулгандан кийин гусулсуз жүрсө болобу? Күйөөм гусул албайт деген суроону берет. Урматтуу бир тууганым, албетте гусул менен жүрүү бул адамдын мешитке кирүүсүнө, Курани Каримди китептен кармап окуусуна же жөн эле жаттаган Курани Каримди өзүнүн эсинен, жатынан, жадынан карап окуусуна, ошондой эле адамдын намаз окуусуна түздөн түз керек болгон шарттар. Ал эми андан башка учурда бир азыраак мөөнөткө гусул жок жүргөн болсо болот, бирок намаздын убактысына чейин сөзсүз түрдө гусул алуусу важип милдет болгон болуп эсептелет. Мисалы үчүн кээ бир адамдар жунуп абалында тамак жесем болобу дейт. Албетте болот, балдарды эмизсе болот, жана башка кылса болот, болгону колду бетти гана жууп алууга туура келет. Ал эмес түндүн алдыңкы бөлүгүндө, алгачкы бөлүгүндө жубайлардын ортосунда шариаттык мамиле болуп туруп, жубайлар гусул болуп калган болсо, дароо эле жуунганга мүмкүнчүлүк таппай турган болсо же жөн эле булардын ырактан уктап кеткен болсо, таң атканга чейин гусул жок түнөгөн болсо, ага деле шариятыбыз уруксат берет, аны шариятыбыз жокко чыгарбайт. Ал эмес пайгамбарыбыздын өзүнүн жашоосунда дагы мына ушундай учурлар болуп турган. Урматтуу бир тууганым, аркы дүйнөгө ыйманы менен кетти дегенди кандай түшүнсөк болот деген суроону бир тууганым берет. Аркы дүйнөгө ыйманы менен кетти деген сөз адам өлөөрүндө ла илаха иллаллах мухаммадур расулуллах деген келимени айтып өтүп кетти дейт. Пайгамбарыбыз өзүнүн сөзүндө айтат, мен кала ла илаха иллаллаху дахалал жанна, кимде ким ла илаха иллаллах деп айткан болсо бейишке кирет деп айткан. Демек ыйманы менен болуп, ыймандан ажырабастан, ширк кылбастан кеткен болсо адамды ыйманы менен аркы дүйнөгө кетти деп айтабыз, ага шариятыбыз уруксат берет. Андан кийинки сурообуз, урматтуу бир тууганым, мен жолдошумдун экинчи аялы болуп жашайм, мага анча мынча да келип турат, эч жардам бербейт, ушуга кандай карайсыз дейт. Албетте буга биз ачууланган абалда, жинибиз келген абалда карайбыз. Анткени экинчи аял алгандан кийин ошол аялдын курсак ашын тойгузбаса, кийим кечегин бүтүн кылбаса, ошондой эле күндөрүн, убактыларын жубайларынын ортосу тең бөлбөгөн болсо, анда бул адам кыяматка барганда темир ара менен кадимкидей экиге бөлүнөт. Ошондуктан адилеттүүлүк кыла албагандар, эки аялды бага албагандар, колунан келбегендер, ден соолугу жарабагандар ошол бир аялдын көзүн карап эле Кудайым ушуга миң мертебе шүгүр деп олтура берген макул болот. Анан ушинтип эле бар, эки аял алам деп туруп, экөөнү карай албай калат. Кээде адамдар бир аялды бага албай калат. Демек бул адамдарга эки аял эмес, бир аялды алуунун өзү да кээде макрух, кээде арамга чейин чыгып барып калат. Урматтуу бир тууганым, мен соода кылам, күнүнө эртең менен буюмдарыбызды колу менен буюмдарыбызды лөлүлөр ысык салып кетишет, аларга майда тыйын берип коебуз, мага соо барбы дейт. Албетте тыйын бергенде сиз ошол кайрылуулук үчүн, кайрымдуулук үчүн бир мындай бир садака иретинде берсеңиз сооп болот. Ал эми лөлүлөрдүн ысырык салганы бул жакшы нерсе, лөлү эмес өзүңүз деле салсаңыз жарай берет. Себеп дегенде ысырык салуу имам Бухариде хадис боюнча изги жыт бул шайтандарды кубалайт. Демек ысырык салынган үйдө дайыма жакшы бир жыттанып турган үйдөн шайтандар алыстайт. Ошондуктан жумушуңузда, ишиңизде ысырык салган болсоңуз аны шариятыбыз четке какпайт. Тахаджуд намазына ниет кандай кылат? Ниет айтып бериңизчи, ниет кылып айтып бериңизчи. Таспих намазын
күндүз кайсыл убакта окуса болот дейт. Тахаджуд намазына ниет турматтуу бир тууганым, кадимки эле нафил намаздарда ниет кыласыз. Ниет кылдым тахаджуд намазын окуганга деп ниет кыласыз дагы. Ал эми ниет кылганда ниет кылдым 2 ракет тахаджуд намазын окумакка же 4 ракет же 6 ракет же 8 ракет деп ниет кыласыз. 8 ракеттен ашык мындай бир салам менен ниет кылганга шариятыбыз жол бербейт. Ал эми таспих намазы күндүзү ошол бул дагы нафил намазы, нафил намаз макру болбой турган. Күн чыгып бараткан, чак түштө, күн батып бараткан окусаңыз макру болот. Ал эми андан башка убактарда окусаңыз шариятыбыз намазыңызды иншаалла кабыл кылган болот. Андан кийинки айта турган биздин суроо урматтуу бир тууганым, намаз окугандан кийин кандай дуа кыласыз? Оозунан жаман сөз чыккандан кийин даарат сынбайбы? Кичине айылда устаз 30 балага Куран окутуп, арабча жазганды үйрөтөт экен, акча албайт, өзү дагы башка устаздан билим алат, акча төлөбөйт. Ушул туурабы дейт. Намаз окугандан кийин биздин кыла турган дуазыбыз урматтуу бир тууганым, о Кудай таалам, намаздарыбызды кабыл кыл. Анча мынча пендечилик кылып кетирген күнөөлөрүбүздү кечир. Намазыбыздын кемчилигин өзүң жашыра көр. Аллах өзүң ыраазы бол. Намазыбыз кабыл болсун. О Кудай, бизди тозок отунан сактай көр деп дуа кылабыз. Андан кийин адам эгерде оозунан жаман сөз чыкса, энең байтал деп сөгүнө турган болсо же башка дей турган болсо, анда бул адамдын дааратын бузул деп айта албайбыз. Бирок даараты бузулган менен адамдын көңүлүнүн даараты, адамдын көңүлүнүн тазалыгы, адамдын руханий жан дүйнөсү кирдеп калат. Ошол нерседен этиэтирээк болуш керек. Сиздин дааратыңыз бузулган менен бузулбаган менен, бирок даарат алып кылган көптөгөн ибадаттарыңыз жокко чыгып кетүү коркунучу бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалламдын кулук мүнөзүн сыпаттаган азирет айшенекебиз айтат, пайгамбарыбыз эч убакта жаман сөз сүйлөгөн эмес. Пайгамбарыбыз жаман кулук мүнөздөрдү, жаман иш аракеттерди, одоно кылык жоруктарды дагы жасаган эмес деген Уммахатул Мумининдердин эң илимдүүсү азирет айшенекебиз мына ушундай дейт урматтуу бир тууганым. Андан сырткары биздин айылдагы устаз 30 балага сабак берет, Куран берет, бирок алардан тыйын албайт. Өзү дагы устазына сабак берип, сабак алып, ага дагы тыйын төлөбөйт экен дейт. Албетте сиздин сөзүңүз туура. Шариятыбызда эгерде бир адамдын колунан келсе, мүмкүн болушунча ошол бекерге Кудайдын ыраазылыгы үчүн иштеп бергени жакшы. А бирок молдоке иштебей сабак берип туруп калса, бирок ошол учурда мунун жашоо тиричилиги кыйыныраак болсо, анда эл журт бардыгы чогулуп ошол молдокени багууга милдеттүү болуп эсептелет. Биз дагы окуган устаздарыбыздан эч кандай сабак алган эмеспиз. Ошон эме окуган устаздардан эч качан тыйын алган эмеспиз. Ошондой эле колубуздан келишинче окуткан шакирттерибизге дагы бизге берген сен алган сабагың үчүн бизге тыйын төлө деп айткан эмеспиз. Болгону расмий университетте, башка жерлерде гана атайын бир айлык каралбаса, а бирок кошумча берилген сабактарда эч кандай тыйын алган эмеспиз. Алганга дагы шариятыбыз уруксат берген менен адамгерчиликке, инсаниятка, ошондой эле адамдын ниетине мындай бир кошо бербеген бир терсирек болгон көрүнүш. Мен өзүм хижап кийип жолук салынам, базарда единица салып иштейм, күнөө эмеспи? Жок, жолук салынганыңа дагы 5, единица салганыңа дагы 5 күнөө эмес. Болгону ошол адамдар келе турган болсо, аларга аны муну сүйлөп, андан кийин күлүп, аларга жылмайып, утур эле алардын көңүлүн албастан, эркек кишилердин көзүн ала бербестен, олуктуураак болуп көзүн карабастан ошол жолугуңу бекем санып иш кылсаң болот. Ал эми аялдар келгенде жылуу жүз менен кара. Кыргызда жакшы бир кеп бар: ашың жок болсо дагы кашың жокпу деген. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи васалам өзүнүн хадистеринде айтат: сен башка бир мусулмандарга жакшылык кылуудан түңүлбөгүң дейт. Сен өзүң башка бир туугандарыңа жылмаюу менен карагының, жылмаюу дагы чындыгында башка бир тууганыңа берген сенин садакаң деген пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи васалам. Мен мамлекеттик кызматта иштейм, намаз окуйм, багымдаттуу окуйм, калган намаздарды кубтанда толуктайм, иштеген жерде шарт жок болобу дейт. Эми шарт жок деген сөздү бир тууганым мен түшүнбөй турам. Президент намаз окуса, спикер намаз окуса, вицелер окуса, депутаттардын да бир короосу окуп аткан болсо, анан сен эле убакыт таппай калсаң, сен эле место таппай калсаң, анда бул сенин кылган сөзүң туура эмес. Болгону оролбаган орок тандайт деген гана сөз. Сен кайсарлык кылба, намаз оку бир тууганым. Жолдошумдун каза болгонуна 2 жыл болду. Балдарым атасын сагынып куса болгондо мүрзөсүнөн топурак алып
ичине жергизип койсо кусалыгы тарайт деп уккам. Ишеним менен үйгө алып келип алган, үйдө сактасам эч зыяны тийбейби дейт. Зыяны тийбейт, бирок зыяны сенин акыйдаңа, ишенимиңе тийип, ал эми ушул мазардын топурагы деп өзүн коркуп отуруп зыян тийип калышы мүмкүн. Эшикке чыгып туруп бисмиллахир рахманир рахим деп кадимки эле огородко чачып жибересиз, ошон менен топурак топуракка кошулат, сен дагы өзүңдүн акыйдаңдын ордуна түзгөлөсүң. Ал эми мүрзөнүн жетинчи татса ошентсе кусалыгы тарайт деген сөз шарият боюнча туура эмес. Болгон аларга түшүндүрүп айт, иншаалла бардыгы жакшы болот деп. Аларга атасы жөнүндө жакшы кеп айтып берсең, алардын кусалыгы ошону менен тарайт. Бирок Аллахтын силер ризасын болушу сыноону колдон келишинче татыктуу өткөргөн албетте жакшы болот. Жип жылаңач кылып дем салат экен бир молдо жатынга колун салып массаж жасап Ясин сүрөсү менен сиздин көз карашыңыз дейт. Албетте мына ушундай суроолорду көпчүлүгүбүз кабыл алгыбыз келбейт, бирок бул болуп аткан маселе. Мына өткөндө эле интернет баракчаларынан көрдүк, кошуна өлкөлөрүнүн биринде ошол бир аял кишиге эркек молдеке дем салганда ошол жанагыдай анын колу тиги аялдын денесин кармалап жана башка бир одоно кылык жоруктар элдин баары айтып жүрдөндөн сырткары мынгу Казакстандагы учурду айтты жана башкалар болуп атат башка мамлекеттерде. Шарият боюнча эркек менен аял экөө никесиз болгон болсо бир үйдө калганга шарият жол бербейт. Эгерде сиз дем салдырганы барсаңыз жалгыз үйгө өзүңүз менен чогуу кире турган болсо билиңиз бул молдо эмес, анын башында селдеси, оозунда келмеси, бутунда кепич маасысы болгон болсо дагы ал шайтан, шайтандын досу. Жок дегенде күйөөңүз менен балаңыз менен барып дем салган учурда жаныңызда бирөө жарым болуп туруш керек. Жалгыз эле дем сала турган болсо, айрыкча колу денеңизге тие турган болсо анда бул иблис шайтандын сабагын алган ушундай бир акмак. Эгерде ошол боло берет адал дей турган болсо анда ыймандан чыккан капыр адам деп эсептелинет. Ясин сүрөсү менен бак айтор Курандын кайсыл сүрөсү менен дем салган болсо дагы сиз айткандай кылып дем салгандагысын шарият толугу менен четке кагат. Эгерде ушундай окуя катала турган болсо сиз муфтиятка кайрылыңыз, ошол молдекеге дароо мындай бир иш чара көргөнгө муфтият иншаалла даяр турат. Менин жолдошум мас болуп алып ажырашам талак берем дей берет, кабыл болобу? Албетте ажырашам жана талак берем дегендердин бардыгы келер чакта кечиштер болгондуктан келер чак кечиштерине талак түшпөйт. Мисалы үчүн сиз айттыңыз таласка бардыңбы, таласка барам деп айтсаңыз, ай таласка бардыңбы, таласка барам деп айтсаңыз, бул таласка баргандыгыңыздан кабар бербейт, балким барууга болгон убада гана болот. Ошол сыяктуу сиз талак берем, ажырашам десеңиз, талак берүүгө, ажырашууга берилинген убада гана эсептелет дагы анын өзү менен сизге эч кандай талак түшпөйт. Урматтуу бир тууганым, мен мурун жакшы эле намаз окуучумун, бирок жалкоолугум үчүн таштап койдум. Сабак окуганда пайда болот, мага жин тийгенби, кантип арылсам болот дейт. Албетте мындай учурда сен жаныңдагы досторуңду, өзүңдүн жаныңдагы бир чөйрөңдү карап көргүнүң. Алар динден алыс чөйрө боло турган болсо, ошолор азгыра турган боло турган болсо, анда ошолордон алыстап туруп сага Кудайга жакын боло турган, Кудайга жакын болуп такыбалык менен жүрө турган достор тандап алган аракет кыл. Сенин досуңдун ким экенин айтып берсең, мен дагы сенин ким экениңди айтып берем деп пайгамбарыбыз бекер жеринен айткан эмес. Демек жалкоолугу жок болгон чыныгы мусулман адамдар менен дос болгонго аракет кылгының. Менин бир аз акчам бар, зекет берейин дедим эле, канчасын кимдерге берсем болот? Албетте сенин акчаң 115 миң сомдон көбүрөөк болуп туруп ошол нерсеге жок эле дегенде бир жыл айланган болсо, анда сен ошол акчаңдын 2.5% же болбосо 40%-ын зекет берүүгө милдеттүүсүң, 40%-ын. Же ошону 40 бөлүккө бөлүп туруп 1%, же болбосо 100%-дан 2.5% зекет бересиң. Ал эми зекет берип аткан учурда аны сен ата энеңе бере албайсың, аны балдарыңа, кыздарыңа бере албайсың, жана ошондой эле аялы күйөөсүнө, күйөөсү аялына бере албайт. Андан башкалар бири бирине зекет берсе боло берет. Мисалы үчүн бир туугандар же өзүнүн күйөө баласына, ушуга окшогондорго зекет берсе боло берет иншаалла. Атама жылдык өткөзсөм болобу? Бирөөлөр болбойт дейт, же жөн эле Кудай дейинби дегендейт. Албетте жылдык өткөзүү шариятта жок. Себеп дегенде атайын өлгөндөн кийин бир жылга байлап коет дагы, кайсыл бир ушундай иш чаралар убакытка, жылга, күнгө байланып калса ошол нерсени шарият четке кага турган болот. Ал эми жөн эле Кудай дегенде кааласаң Кудайды, кааласаң түлөөдө, бөөдө өлгөндүгүнө бир жыл болду деп эмес, жөн гана мүмкүнчүлүгүң болгондо Куран окута турган болсоң анда ал нерсени шариятыбыз четке иншалла какпайт. Соода жакшы болуш үчүн молдого дуба кутса болобу?
Албетте, молдо заты сиздин жолуңузду ачып бере албайт. Эгерде жол ача турган болсо, анда сизге дем салып олтурбайт эле, жол ачылган бойдон каалаган жеринде ойноп күлүп жыдыгап жүргөн болоор эле. Ошондуктан молдук ишенбесең, Кудайга ишен, Кудайга дуба кыл, о жаратканым менин жолумду ач деп айткан болсоң, иншалла Кудайым жолумду ачат. Бирок ошол жолуң ачылуу үчүн сен ошол Кудай айткан шариаттын жолунан чыкпасан аракет кылсаң, ошондо гана иншалла бардыгы өзүнүн ордуна келет. Биз жолдошум экөөбүз 1,5 жыл чогуу жашабадык. Жолдошум Россияда болуп никени жаңыртыш керек деп жаңырттык. Ушул туурабы? Албетте бул туура эмес. Нике кайсы бир мындай узак аралык жубайлар жашабай калгандыгы үчүн нике бузулуп калат деген сөз туура эмес. Шариатта бул маселе жок. Бирок кокустан жаңыртып куя турган болсоңор эч кандай зыяны тийбейт. Ал жанагыдай айдоо жерге суу куйганда сиңип кете берет, сиңип кете берет. Демек никени кайра кайган зыян тийбейт, бирок ошондой болсо дагы адамдын көңүлүнө мындай бир кыйынчылык түшүп калышы мүмкүн да. Эки жолу нике кыйдырдык, үч жолу нике кыйдырдык, эми ушуну менен үч талак болуп калдыго деген шайтандын васвасына эшик ачылып болду. Ошондуктан эгерде чындап эле талак нике бузулбай турган болсо, анда антип мындай кылып жанагыдай жаңыртканын кажети жок деп айтар элем. Сооптуу маркумдарга беребиз дейбиз, алар бейиште же тозокто болсо дагы тиеби? Албетте бейиште боло турган болсо сөзсүз түрдө тиет, ал эми тозокто боло турган болсо дагы сообу тиет дагы. Ыйман эле болгон болсо бул адамдын бейишке чыгуусуна сөзсүз түрдө бул амалдар себепкер болот. Каза болгон намаздарды кантип окусам деген окурманы бир окурман угарман кайтары менин маселем. Каза намаздарды кадимки эле каза эмес намаздарды окуй бересиз дагы, бирок колуңуздан келишинче аларга дагы азан айтып коомат эстен чыгарбашыңыз керек болот. Каза намаз менен жөн намаздын айырмасы ошол ниетинде. Жөн намазда ниет кылдым багымдат эки ирекет парызын окумакка десеңиз, каза намазда ниет кылдым каза болуп калган багымдат намазымдын эки ирекет парызынын казасын окумакка деп ниет кыласыз. Намазды орус тилинде окуса болобу деген бир тууганыбыз бар экен. Албетте намазды маанисин орус тилиндеги маанисин үйрөнсөң болот, бирок намаз бул бардык мусулмандарга тиешелүү ибадат болгондуктан сөзсүз түрдө намаз араб тилинде болуш керек. Анын маанисин түшүнсөң дагы, түшүнбөсөң дагы араб тилинде болуусу шариатта милдет деп табылат дагы. Ал эми анын маанисин угууда, изилдөөдө албетте адам ошол колунан келишинче тилде окуп үйрөнсө боло берет. Орус тилинде китептер тафсирде окуса, бирок намаздын өзүн орус тилинде окуса болбойт. Бирок Абу Ханифадан араб тилин билбеген, үйрөнө албаган адам ферс тилинде, парс тилинде үйрөнсө болот деген маржух риваяттар бар. Мектебибиздин директору балдардын мечитке баруусуна тыюу салып коюптур. Анын ушундай кылууга укугу барбы? Муфтият бул ишке жардам бере алабы дейт Арстанбек деген бир тууганыбыз. Албетте, эгерде мектеп мындай сабак учурунда, мектептин убактысында бара турган болсо директор тыя алат, бирок түштөн кийин же мектептен келгенден кийинки убактысында мектеп директору жооп бербейт. Ар бир ата эне мектептеги баласын жазып берет. Сабактан сырткаркы учурларда мен өзүмдүн баламдын жүрүш турушуна, башкасына жооп берем деген. Ошондуктан ата эне мектептен сырткаркы убакытта балдарын кайсы жерге алып окута турган болсо, анын эч бир директор тыйган укугу жок. Себеп дегенде Кудайым берген буйрукту анан аны ким келип туруп мисалы үчүн тосуп алып коёр эле. Муфтият ушул ишке жардам бере алабы? Албетте муфтият моралдык жардам берип сизге дуба кылып турат, бирок түздөн түз барып эле аны киргизип чыгарып кое тургандай функциясы муфтиятта жок, урматтуу бир тууганым. Кызымдын кулагына азан айттым, бирок бисмилла дебей айтып коюптурмун. Кийин эстедим, кайра башынан айтыш керек. Албетте бисмилланы кайра, албетте дегеним кандай? Бисмилланы айтпасаңыз деле азан жарай берет. Себеп дегенде азан айтуунун шарттарына бисмилла кирбейт, а бирок бисмилла бардык эле иштин башында болгондой бул сүннөт деген маселе. Өткөндөгү берүүбүздө бир адам суроо сурап атат, машинени кантип айдап башташ керек дегенде мен жооп бердим. Ал машинеге май куюп туруп айдай бер депчи. Себеп дегенде кээ бир адамдар айтат, сиз ажеке ал кишиге айтканда сен биринчи бисмилле деп эшикти ачкының, оң буту менен киргиниң, кийин сол бутуң менен чыкканың, жана башка кылгының дегенде түшүндүрүп айтып бербейсизби деп атат да. Мен айтайын дегеним башка. Мен ошол суроодон түшүнгөнүм, ошол адамдар көбүнесе машина айдаганда дөөт бирим колдосун деп, же болбосо
машинен жок эле дегенде бир жарым метр алдыга айдап туруп, кийин аркага айдап, эгерде дароо аркага айдаган болсо, мунун жолу болбой кала тургансып деген ушундай ырым жырымдарын баары жок, кажы жөн эле келип туруп, ошо бисмилла деп туруп, машинага бензин куйсаң, айдай берсең болот дегенди гана айткым келди, урматтуу бир тууганым. Ал эми кээ бир адамдар жөн эле жооп берип койбойбу дегендей бир кээде кинелерин сүйлөшөт, бирок ошого карабастан элдин баарына жагыш кыйын. Кой аксагы менен жүз ээ болбосо бир кумалак майды, бир кары майды бир кумалак чиритет деген сөз бар. Азыркы учурда, урматтуу бир туугандар, биздин балдарыбыздын тарбиясы жөнүндө бир азыраак сөз кылгым келип турат. Мектепте кандай тарбия алып атат, бала бакчада кандай тарбия берип атат, же болбосо ошол балдарыбыз окуган мектептеринде кандай тамак аш жеп атат, аларга кандай мамиле болуп, булардын психологиясы кантип калыптанып турат деген маселени көпчүлүгүбүз ойлобойбуз дагы, деги эле балдардын тарбиясына үй бүлөдө маани берилбей калды. Бирок кээ бир ата энелер ошол балдарынын жаңкыдай бир кандай тарбия алып жаткандыгын көргүсү келип, ошол тамак ашын көргүсү келсе же бир сабактарына катышкысы келсе, кээ бир мугалимдер, кээ бир мектеп жетекчилери ушул нерсеге каршылык көрсөтүшөт. Бул албетте туура эмес маселе, анткени бул ошол ата эненин өзүнүн укугун бузгандыкка барабар эсептелет. Ал эмес акысыз окуткан мектептерде деле ошол ата эне баласын бергенден кийин ошол баласына кандай таалим тарбия берип тургандыгын көрүп турууга толук укугу бар. Ошону эстен чыгарбашыбыз керек. Балдарыбыз биздин мойнубуздагы аманат. Ошол балдарыбыздын кандай билим алгандагысы, келечекте кандай багытта бир адам болуусу, ошондой эле алардын ыйманий тараптан эмне маселелерди үйрөнүп жаткандагысын, кайсыл маселелерге өзүнө маселелерди практикалап жаткандагысын дагы эстен чыгарбашыбыз керек болот. Балдарыбыз ким менен дос болуп атат, ким менен ойноп атат, муну ошону билишибиз керек да, өзүбүз дагы өзүбүздүн балдарыбызга убакыт бөлгөндү сөзсүз түрдө үйрөтүшүбүз керек. Эгерде биз балдарыбыз алардын балалык убагында убакыт бөлбөсөк, биз каарыгандалар бизге эч кандай убакыт бөлбөй коюусу дагы толук түрдө мүмкүн. Балам балалуу болгондо билерсиң деп, биз балким кичине болгонду билбейбиз, бирок ошол кичине балдарыбыз биздин тарбия берип атканыбызды башканы дагы мындай сезе албаган менен, алар мындай бир тарбия берүүгө өздөрүн муктаж эмести сезсе дагы, биз аларга түшүндүрүп, биз алардын ошол чоңоюп чоң адам болгонго чейин дайыма кийлигишип турганды өзүбүзгө адат кылып алышыбыз керек, урматтуу бир тууганым. Анткени балдарыбыз биздин келечегибиз, биздин динибизге, элибизге, жерибизге кызмат кыла тургандагы мына ушул биздин наристелерибиз, биздин келечек муундарыбыз болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалям өзүнүн балдарына Хасанга, Хусейн неберлерин кээде эркелетүү менен мамиле кылган, кээде ошолорго кайсы бир нерсени үйрөткөн, алардын көңүлүн көтөрүп мактаган сөздөрдү айткан. Мына ошону сахабалар да өздөрүнүн кийинки муундарга үлгү кылып көрсөтүп кетишкен. Кээде биз чоң адам болобуз, чоң адамбыз деп, же бир өтө олуттуу иштерге алек болуп атабыз деп туруп, ошол пайгамбарыбыздын өзүнүн сүннөтүн таштайбыз дагы, кээде балдарыбызга, кыздарыбызга айлап жумалап маани берилбей калат дагы. Балдарыбыздын кантип чоңойгонун билбей калабыз. Кээде алардын тамак ашына, кийим кечегине, алардын курсагына, үйдүн жылуулугуна маани беребиз да, алардын руханий дүйнөсүндөгү жылуулук, алардын бир көңүлүнүн назиктигине, гүлдөй экендигине көңүл бурбасын аларды солутуп, таптакыр өзүбүздөн башка кылып коебуз. Эмне үчүн исламда жанагыдай бир көп аялдуулукка жол берилет? Эмне үчүн исламда ажырашууну четке кагат десек, ошол балдардын жетим болуп калбасын, балдар үйдө толук түрдө тарбия алсын, толук кандуу тарбия алсын, үйдөгү ата менен эненин ортосундагы мамиле көрүп, ошолордой эле келечектеги бир толук кандуу үй бүлөнү курганга даяр болсун деген мааниде ислам мына ушундай иш чараларды өзүнө кабыл алган. Ошондуктан келгиле өзүбүздүн балдарыбызга көңүл бөлөлүк, ошолорду өзүбүздүн коомдон алыстатып койбойлук. Мына өткөндө жакында фейсбуктагы сириялык 3 жашар баланын ыйлап турганын биз көрдүк. Ал айтып атат, жарадар болуп туруп 3 жашар бала айтып атат, мен кудайга айтып барам силерди, мен кудайга арызданам дагы, кудайыма барганда болгон иштердин баардыгы мен айтып берем деп айтып, ал ошол куду менен өзүн өлүп бараткандагысын, кудайга жолууга кетип аткандагысын врач дарыгер айтып атат дагы, бүтүндөй дүйнө жүзүнүн баардыгын эмне кылып атат, мындай бир таңдандырып алардын оозун ачырып өзүнүн мусулман бала ыйманынын бир терең экенин айтып турат да. Балким биздин балдар дагы айтышы мүмкүн, мен кудайга барганда ата энем силерди арызданамын, менин билимиме, менин кийим кечегиме, же болбосо менин тарбияма силер татыктуу маани берген жоксуңар деп, ошол балдарыбыздын кудайга арыздануусун алдын алып балдарыбызга жакшыраак маани бергенди үйрөнөлүк. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله
الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Андан кийинки суроо урматтуу бир тууганым, шоро суусундуктан ичсе болобу деген суроо бар экен. Албетте, шоро суусундуктан ичсек болот. Азырга чейин биз мына ушул ичимдиктердин жаман жерин билген жерибиз жок. Иншаалла Кудай таалам ушул ичимдиктердин өзүнөн бизге бир пайда келе турган болсо деп мен үмүт кылам. Урматтуу бир туугандар, мына ушуну менен бизге келген суроолорду дагы мындай бир өтө жыйынтыктаганда ушулар менен жыйынтыктайбыз. Себеп дегенде бизге көптөгөн суроолор келет да, ошол суроолордун өзүнөн биз биздин угармандарыбыздын өтө көп экендигинен кабар беребиз. Бирок өтө чектен чыккан суроолордан сырткары, талак маселеси боюнча суроолордан сырткары мындай бир өтө мындай бир кантип айтсам болот, мындай бир тамаша сыяктуу болгон суроолорго жооп берген жокпуз дагы. Кээ бир мааниси окшош болгон суроолорду бири бирине жыйнаштырып туруп, анын бир суроо кылып бергенге аракет кылдык. Мындан ары биз дайыма ошол жекшемби күнү боло турган түз эфирдеги жооп бере албай калган суроолорго ар жуманын бейшемби күндөрү саат 12:00 1:00 чейинки аралыкта көрсөткөнгө аракет кылабыз. Биз менен дайыма бирге болуңуздар. Кудай таалам баардыгыбыздын тилегибизди берсин. Кудай таалам өзүнө башка муктаж кылбасын. Кудай таалам мозубуздан келмебизди түшүрбөсүн. Кудай таалам бала чакабыз менен, тууган уругубуз менен, коңшу колоңдор менен, эл журтубуз менен аман болгону Кудай насип кылган болсун. Элибизге тынчтык, кетпес төлөт, кең пейил, оомат берген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Thank you.